Эми бул болсо жаңы баягы социалдык реализмден окот. Ошол эле биз болсо ошо Кыргызстанда болгон тарыхын көргөзөлү. Мен болсо ошо пандемияны тандадым, себеби 2020 жылы өтө кыйын нерсе болду. Бул жерде ошо жана волонтерлор мынакей баягы ошо алып келген орун жок болуп, аны ошо коридорго жаткызып аткан ошо бир чагылдырдым да. Мисалы бул жерде болчусо ошо жаш бала булар аябай иштеп аткан, аябай тер деген экен да. Ушунчалык тер кеткен экен, анан булар угуп турсаң аябай эле кайгылуу нерсе да. Ошол экен, булар тер деп атканын чагылдырганын көргөзгүм да, аракет кылгам. Мына бареки чоң картинада бул жерде ошо биздин медработниктер да бүт баары тиги алып келип аткан волонтер алып келип атышат, тигилер баягы колдон келишчи кызматын кылып атышат. Бул жерде мынадай жарыгыраак болуп кетет, тиги жер кичинекей бир жашыл нерсе, ушу тилегим ушу жашоо, эч кимсе өлбөй айыгып кетсе экен дегеним да. Жөн эле баягы оюман чыгарып тарткан жокмун. Мен сөзсүз түрдө ошого катышкан волонтер врачтар менен жана туугандары жоготуп экен, себеби ошол эле көрүштү да ошо кандай болгонун. Анан ошол экени мен элестетип жана моргко барганда, анан жанагы красозоно барганда көрдүм. Анан ушул экини иштеп атканда мен өзүм да ооруп калдым. Анан кудай сактап баягы айыгып кеттим. Софья Айдананын портрети. Ал ошо интернет аркылуу көрүп, жаш кыз мындайча айткандан кийин ушу өзү үйдө отурса болот эле да, бирок ошого карабастан келип ушу патриоттук сезимдери күчтүү экен да. Ошого мен аябай ыраазы болуп атам да. Ошо келип баягы колунан келбей ыйлап атат да, аябай ушунчалык мындай болчу нааразы болуп, ушунчалык мындай ичинде мындай бир бунт болуп атат да. Ошо моментти баягыдан көрсөткөн аракет кылгам да. Мени тартканын мен кечээ гана билдим, ошо интернеттен көрүп эле. Анан дагы бакема звонок кылып чалып выставкага чакырды, кел деп, келип өзүңө көрүп кет деп. Мен ошол кезде болгон абалымды таалай байке гана эмес, эми баардык кыргыз элибиз, баардык кыргызстандыктар көрдү го деп ойлойм. Анткени ошол видеону көргөндөн кийин анан ошо таалай байке полностью ошол сезимдерди көрсөтө алыптыр баардыгын. Көрүп өзүм да таң калдым. Бир дагы эмес, эки картина экен көрүп, кичине мындай аралаш сезимдер болду да. Бир күнү ал күндөрдү эстеп кетесиң, андан кыйналасың, анан кайта уже баардыгы өткөндөн кийин андан дагы сүйүнөсүң. Эми ал күндөр башыбызга башка келбейт деген үмүттөбүз. Бул кыргыздардын башына мындай оор эч качан келген эмес. Биздин жана медицина ошого туруштуу кандай, мамлекет ошого даяр, ошол экен бүт баарын ачык ачып койду да. Ошону могу картинаны мен көрсөтүп аткам, ушу кайталанбаса дегеним да, кайталанбаса, ушул экен дайыма көрүп турса, биздин жанагы чоң кызматкерлер баягы ушу медицина каржылап аткандар ошо көңүл буруп ушу баягы баарына даяр болсок деген. Действительно, чындыгында картиналарда ошол кездеги оор, баарыбызды азапка салган күндөр даана так чагылдырылыптыр. Сүрөттөрдү карап туруп көзгө жаш келет экен. Себеби мындай кыйын күндөрдү өз көзүбүз менен көрүп, өз башыбыздан өткөрдүк да. Ойдон чыгарылган эмес, реалдуу болгон окуялар. Бул эмгектердин баары тарыхта калат деп ойлойм жана кооптуу вирусту биргеликте жеңгенибизди эске салып турат. Эти картины действительно они бул көргөзмө 24 январга чейин уланат. Анандан кийин ошо билим канага биз илебиз, себеби деген ал жер жана окуучулар көрүп турсун деген себеби, муну баарыбыз эле бир өзүбүздүн жана өнөр канабыз катып алсак болбойт да. Ошо дайым илинип, дайыма көрүп турсун. Анткени алар жаштар өсүп атат, алар губка сыяктай да. Ошол экен көрүп турса, булар жакшы тарбия алат да.